Буканыкы экен. Жакшы. Бул кунажындыкы канчадан? 555тен бер. 555тен берип салам дейт эртең мененки базар, туугандар. Мынакей. Достор, эртең менен ушундай көп болот. Канчадан экен, байке? Бааларын айтып коюңузчу. Эмнеңиз керек? Саны, колу? Баалары керек бизге. Баалары Сан эттери 560тан. Эттери 540. Рахмат. Мына кол эттери 540тан, сан эттери 560тан дейт. Жылкынын эти. Мына, достор, тизилет. Көрдүңүздөрбү? Аласаңыз майлуун алсаңыз болот. Аласаңыз эт менен алсаңыздар болот. Жарымы эт, жарымы май. Эже, бааларын айтып коюңузчу. 950. Мына картошкалар 60 сомдон экен, ушундай. Сабиз 35 сом. Мынакей алып келип сатып атышат туугандарым. 65 сомдон да бар экен картошка. Пияз 35 сомдон экен. Мынакей келди, сатат. Эртең мененки базарды көрүп атасыздар. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 8 апрель 2025 жыл. Алдыда азык түлүктөрдүн бааларын билебиз. Бишкек шаары, Ош базарында эт, картошка, пияз демекчи. Анда бизди колдоп, видеого лайктан тырс тырс басып көрүп туруңуздар. Эртең мененки саат 7:30 көргөзүп беребиз алдыда. Туугандар, биз менен чогуу болуңуздар. Мынакей эттерди салып койгон. Анда эт базардан баштайбыз. Достор, мына 570 сомдон буканын эти экен. Алдына карап кеттик, туугандар. Бааларын айтып коюңузчу. Баалар. Баалар 570 сом. 570, э? Мына, рахмат. 570тен оптовый баалар. Туугандар, өтө кызуу жүрөт эртең мененки. Байке, канча экен эттин баасы? Баасы, эже? 580. 580. Буканыкы, уйдуку? Я. Бука, буканыкы экен. Жакшы. Бул кунажындыкы канчадан? 555тен бер. 555тен берип салам дейт эртең мененки базар, туугандар. Мынакей. Достор, эртең менен ушундай көп болот. Канчадан экен, байке? Бааларын айтып коюңузчу. Эмнеңиз керек? Саны, колу? Баалары керек бизге. Баалары Сан эттери 560тан. Эттери 540. Рахмат. Мына кол эттери 540тан, сан эттери 560тан дейт. Рахмат, байке. Өтө күчтүү жүрүп атат. Бар го, туугандар. Койлордун бааларын билели, койдун этинин баасын. Мына, туугандар, лайктан басып көрүп туруңуздар. Кана, мынакей. Чоң кой экен өтө. Куйругун кесип алып. Баасын айтып коюңузчу. Кандайсыз? А, сиз билбейсиз? Баасын айтыңыз бизге, баасы керек. 550ден койдуку. Сан этти. А бир туша алса канча болот? Байке. Билбейсиз, э? Сиздики эмес. Могу, байке, айтып коюңузчу, бир туша канча болот? Могу, байкеден сурасаңыз. Байке, баасын айтып кое бербейсизби эми? Тушалар эме 5 580 600 сомдон. 580 600 сомдон. Мен сизге Килограммына жараша да. Килограммына жараша. Рахмат, байке. Мына ушундай. Туугандар, туңуздар, э? Эми ичине кирип көргөзүп беребиз. Ичинде кандай болуп жатат. Мындай да алсаңыздар болот, туугандар. Жарым жарымдан да алсаңыздар болот. Каалагандай бүтүнүнөн да алсаңыздар болот. Байке, могу эттин баасын айтып коюңузчу койдун. 650? 650 деп койду эми. Койдук го. Азыр камераны өчүрүп туруп сурап көрөбүз, туугандар. 650 деди бул жакта. Камераны көргөндөн кийин 650ден эле экен. 650ден деп сурап атат. Кээ бирлер жазып атат, камераны көргөндө кымбат айтышат деп. 600 650 экен койдун эти, туугандар. Көрдүңүздөр, э? Эми ичине кирип чучуктун этин, чучуктун баасын, то есть көргөзүп беребиз бул жактан. Биз менен чогуу жүрүңүздөр, туугандар. Мына базар кызуу эртең менен башталды. Байкем чабып атат бар го ана. Тарс тарс деп. Эже, саламатсызбы? Чучуктун эт, чучуктун баасын айтып коесузбу? 950 сом чучук мына. Мынакей, туугандар, 950. Мына бул жерде дагы 950дөн экен. 950 чучуктар. Могу учаларчы, эже, баасын айтып коесузбу учалар? Учалар 650. 650ден. Могулары? 650. 650. Аха. 500. Булар 500дөн. Эң арзаны 500 сом экен да. Рахмат, эже. Мына жылкынын эти. Мына, достор, тизилет. Көрдүңүздөрбү? Аласаңыз майлуун алсаңыз болот. Аласаңыз. Эт менен алсаңыздар болот. Жарымы эт, жарымы май. Эже, бааларын айтып коюңузчу. Карындар. Карын. Карындар 300дөн. Карын 300, карталар 500дөн. Рахмат, эже, чоң. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, ушундай Бишкек Ош базарында эт базар кызуу жүрүп атат. Башында эле, башында сөөк бар экен. 690, булар 680. Канча? 600. 2600 болду, э? 1800 болду. А, 1800, кечиресиздер, 1800 болду. Ушуну алабыз, туугандар. Ошондо 2 килограмм 600 грамм, 2625 болуптур да, 1800 сом болду, э? Канчадан бердиңиз? 690. Кичине түшпөйсүзбү? Болушу 690 сомдон. Мынакей, туугандар, алдык буюрса. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, эттердин баалары ушундай болду. Эми азык түлүк бааларын көргөзүп беребиз. Каналды колдоп туруңуздар. Күрүчтүн бааларын көрөбүз. Ташкент Лазер 250 экен, Баткен 200, ак турпак, Өзгөн 380, Байдала 140 сом, Өзгөн учук 360 сом экен. Чайлар, мынакей, көрүп алыңыздар, 1200 сом дейт килограммы. 1000 сомдон да бар экен, 1000 сом килограммы, 400 сом. Ундун бааларын көрөлү, туугандар. Высший сорт 75 сом, Король дейт. Акундуку 45 сом, Дилназ 50 сом. Бул килограммовойлор. Мешоктоп алса, каптап, кичине арзаныраак болсо керек. Кукурузный крахмал дейт, 100 сом экен. Мынакей, күрүчтөр таза, Кара Кулжаныкы. Учук дейт, 350 сом экен. Ак турпак 180 сом, Краснодар 140, Элита 150 сом экен. Туугандар, көрдүңүздөр, э? Мынакей, көк чайлар, көк чайлар 95, мына, 400 сом килограмм, 95, зеленый 500 сом. Мына, суу майлар 150дөн 800 сомго чейин экен. 5 литри 800 сом, 1 литри 150дөн өйдө. Мына, достор, ушундай. Биз менен болуп, каналды колдоп туруңуздар. Анча мынчасы ачыла элек экен. Мына, ар дайым сиздерге курс валют, мал базарлар жана азык түлүктөрдү тартып, көргөзүп берип турабыз колдон келишинче. 60 сом картошка. Пияз? 35. 35. Сабиз? 40 сом, э? Мына, картошкалар 60 сомдон экен ушундай. Сабиз 35 сом. Мынакей, алып келип сатып атышат туугандарым. 65 сомдон да бар экен картошка. Пияз 35 сомдон экен. Мынакей, келди, сатат. Эртең мененки базарды көрүп атасыздар. Алма 55 сомдон экен. Мынакей, алма 55, анан 35 сомдон, 30 сомдон, кечиресиздер, Бойко деген алма бар экен, 30 сом. А бул жагын көрөлү. Бул жагы 35 сомдон, превосход. Банандар бар экен. Банандар канчадан экен? Банандар 170 сом, банан килограмм. Булары чоңдорураак. Булар 190да. 190. Эквадор банан 190 сомдон экен, достор.